Мен Турдакунов Атабек. Ушул эле биздин айылыбызда Кылчык Смендеев атында орто мектебин 9-чу классын аяктап бүтүрүп, андан кийин шаарга барып, шаарда Арабаева университетин налог факультетин аяктап бүткөнбүз. Анан биз ошо бала кезден бери эле мал менен жүрүп, эртең менен турсак да мал, жатсак да мал, сабактан келсек дагы, барсак дагы дегендей, анан эмнегедир ушу жан дүйнөм айылга эле тартып туруп алды. Шаарда жашап, шаарда иштеп кетсек деле болмок, анан айыл эмнегедир өзүнчө өзүнүн керемети менен жагат. Ошентип университетти бүткөндөн кийин айылга келип, айылда ушинтип мал менен жашап калдык. Үйдө апамды багып. Мисал алганда бул топоз ниети. Бул топоз ниети чын келгенде экологически чисто, таза. Башка малдардыкына караганда булар тоонун баштарында жүрөт, жайдыр кыштырдыбай. Таза чөптөрдү жейт, таза суу дегендей. Буларды эч кандай колго алып кармап семирте албайсың. Кээ бирлер мисалы үчүн азыр эми уйдун эттери деле көбүнчөсү дары менен ар кандай жолдор менен семиртилип атат. А булар андай болбойт да. Чисто натуральный таза эттеричи. Топоздун этин келечекте башка мамлекеттерге экспорттоп чыгарып, Кыргызстанда ушундай топоз бар. Аны багылыш шарттары ушундай деп азыркы учурда дагы интернетте көпчүлүк интернет менен азыр колдонуп билип көрүп жүрүшөт. Анан интернеттерде аракет кылып атабыз ошо топозду дүйнөгө таанытканга, топоздун этин экспорттогонго. Болду ошондой эле жай эле турсун. Бул азыркы учурда ошо дрондор аябай эле жеңил болот экен мал бакканга, GPS-тер издегенге жакшы болот экен. Анан азыркы учурда ошо биз жакшыларын карап, баягы батарейкасы көпкө чыдаган, биздин шарттарга чыдагандай GPS-терди, дрондорду азыр интернеттен издештирип атабыз. Эми кудай буюрса ошолорду алсак мал баккан мындан да жеңилдейт деген ойдобуз. Айда, отоодо жашоосундай ушинтип күнүнө малга барып келебиз. Өзүбүзгө чакан шарт түшүп алганбыз. Бияка болсо душубузду, туалетибизди киргизип алганбыз. Алып туалет ваннабызды минтип киргизип алганбыз бияка. Айылда деле шаардагыдай жашасак болот.